Салам алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү! Амансыздарбы, сак саламатсыздарбы? Биз сиздерге мына ушул экран астында турган койлорду көрсөтүп беребиз, туугандар. Бул жерде Тажикстандан келген сары койлор бар, мына Чүйдүн кара койлору дагы бар, каштан. Көрүп турасыздарбы, жалпы башы 33 баш, жалаң бооз. 33түн 10 башы тууптур. Азыр козуларын да көрүп коюңуздар. Сатылат экен дүң баада. Мына козулар, аралайынчы, артынан караңыздар. Так, мына сары Тажикстан, а, ажеке, таза Тажикстандар экен. Ого, 19 баш Тажикстандан чыккан, жалаң сары, ушундай жалаң сарылар экен. Буларга эми желательно алып туруп арашан койсоңуздар, туугандар, тезирээк тазалап аласыздар. Бул койлор мына тажикстандык болгону менен тазалыктары бар экен, жүнү, келбети. Эми Тажикстандын койлорунун бир аз буттары кыскараак болот, ошон үчүн кочкор менен ириктесе өтө сонун болсо керек. Кош, кош, жакындап калыптыр, а жел желиндери өтө жакындап калыптыр. Кана, бери кууңчу. 10 баш козу бар экен. Жана кара козулар жүрөт эле го, тет жакта экен, а. Мынандай кара козулар бар экен. Мына. Ого, мына кара козу тумшугу эле жакты мага. Жакшы козулар туулуптур, туугандар. Арашан кочкорлорун коюп ириктеп көрүңүздөр. Жалпы башы 33 баш. Булардын жашы эң арты эки тиш, уже асты уже чоң койлор экен. Негизи дагы канчасы канча тиш, өзүңүздөр тактап сурайсыздар. Эки тиштен жогорку койлор экен да булар дээрлик. Хош.